Жигиттер, могу тартпай калган видеолорун, бука, торпокторду ушул жерде тартайлы. Анан койлорго дагы бир учурап коелу, кечирээк болсо дагы. Эшеп канча болуп кетти могу? Билбей калдым. Шопур, короче, жүктөөчү. Салырлар тарттык. Букаларды, торпок кулажындарды кармаганга аракет кылабыз азыр. 82ден эне бала. 82ден ушу бир, эки, могу эки торпогу менен. 82ден арзан болуп кетет. Досум, канча болуп кетти бул? Канча болуп кетти? 61 деке болду бул. 61би? Боз бекен? 200 сом берсем, 420 сом, значит. Долмуш торпоктор канчадан болуп калды ошондо? 35тен. 35тен ба? Ургач торпоктор болду. 35 миң сомдон. Шеф, канча болду ушу бука? 164. 164 болду экөө, э? Мына бир. Мына эки. 164 болду ушу экөө. 164. 90 94 болду мына дагы башкасы. 94 миң сом. Июнда. Ава, бу желини жарылайын деген уй канча болду? 2 кам 100. Жаш, 2 бар. 2000 кем 100 болду. 15 литр сүтү бар. Желини көрүп атасыңар мына. Бир челек сүт берет. Шевим, торпоктор канчадан айланды ошондо? 26 28ден болду бу. 26 28ден айланды ургач торпокторуна. Шабамдын тарттым эле да, 100 канчага бербей атты эле. Ава, канчага чыкты бая мен тартып кеткенден кийин? 130. 130га бербедиңизби? 130га бербей коюптур добамны. Уйдун күчтүүсүн. Ана 118 миңби, ушундай болуп атты эле, жакшы иштей албай атам. Досум, канчадан болуп кетти булар? 35тенби? 35тен ургач торпоктор болду мына. 35 миң сомдон. Шеф, бу канча болду? 70 болду. 270, бул деле ошо 35 экен да. Шеф, ошо бука канча болуп кетти бука? А, шеф? Бука канча болду? О, шефим тилин жутуп алды окшойт. Парыл канча болуп кетти ака? 240 болду. Ушундай дагы бирөө менен бирге болгондо 140 болду дейт. Ошондо 70 болуп калды да ошо. Да, бу канча болуп кетти мүйдү шиши? Ага, 58 болду. 58 болду ошо. Токол 55. Токол болду 55 миң аркасындагы. Токол болду 55 миң. Ава, кой канча болду ава? 9 миң болду. Боз бекен? Сыр дейт. Канча керек бу кой, эй? Так, бияктан эмне болду биякта? Агаш, торпок канча болуп кетти торпок? Торпок канча болду? Торпок 35 жарымга сатылбай калды. 35 жарымга сатылбай калды. Досум, бу күчтүүсү канча болду? Шопурлар. Шопурлар, короче. Алар билбей калат да. Булар канчадан болуп кетти, досум? Сатылбай калды. Канчадан бербей койдуңар? Даңгал сурабады. Даңгал сурабады. Даңгал сурабай калды мына. Канча болуп кетти бу буканын күчтүүсү? Алды эле билбейт. Ажака, бу нече пул болду бу? Бекер подарок болуп кетти. Сатылбай калдыбы? Сатылбай калды дейт. Шеф, кулажындар канчадан болуп кетти ошондо? Булар сатылбай калыптыр. Мына базар аяктап калды эле, в основном сатылбай калгандар чыгып атат да азыр. Мына тополоңкусу чыгып кетип атат монда. Досум, канча болуп кетти ушу? Бул дагы сатылбады. 61 баласы менен. 61, мына тико, 61 баласы менен. Шеф, торпок канча болду, торпок? 32 болду, ургач торпок болду, 32 000 сом. Шеф, торпок канча болуп кетти? Кашып. Канча болуш? 5 сатылбапты. 35ке бербей койдуңузбу? Деген. 35ке сатылбай калды. Шеф, бул жалгыз уй канча болду, жалгыз уй? 58 би? 58 болду. 58. 80 болду. 80 болду, алапаки. Боз, торпогу бар экен. 80ге. Мына берки ушунун баласы окшойт. Бул канча болду, кашка мал? Бул деле 80 болуп тур. Короче, эко 80 деп, могу торпоктор менен, ургач торпоктор менен болуп тур да. Мына болуп тур 63 000 сом. Жалгыз өзү. 63 000 сом. 45 болушу lazım. 37,5 миң болду. Ургач торпок 37,5. Торпогун карагыла, торпогун. Торпок дарыл экен да. Шеф, бу канча болду бу? 86. 86 000 болду эркек торпогу менен. Болбой калды. Канчага бербей койдуңуз? Ары кылды. Түрдүү баа болду, сатылбай калды. Бука базардан. 36дан болду, 36дан ургачы тай торпоктор. 36дан. Уш. Уш. Болду 93 миңден. Чыгып кеткен. 93 миң. Канчадан бересиз деп соода болуп атат ошол жерде мына. Ушул кочкордун баарын сүйлөшүп көрөлүчү дейт. Булар сатылды, досум, 71ге. Буларды көрсөт. 71ге сатылды мына. Тыйын эсептеп атабыз. 5. 5 кетти. 71ге кетти 5. Шундай болгон. Канча чишкен булар, кочкорлор? Эки тиш барбы? Жок, кол. Тиш элекпи? Тиш элек козу кочкорлор. 24 000 болду деп мына көк кочкорду. Мына бурул кочкорду мынаны. 24 000 болду дейт мынаны. Жалал-Абад бүгүн кой базары. 6 март болду. Жакта соодан көрүп турайлычы, азыр кандай болот экен. Так, 17ден бери, 17ден сунуш аткан экен, бака биякта соода токтоп калды. Эше, бу кочкордун күчтүүсү канча экен бу? Буну 29 миңге бербедик. 29 миң бербедикпи? Канча жем жеди бу? Билбей калдым. Билбей калдыңыз, алдыңыз буну? Жок, бу акамдики. Ха, башка адам баккан муну? Ха, башка адам баккан. Өтө дадыл экен, 29га берилбеди. Канча кило эт калат эми примерно өзүңүз оюңузда? 70 үстүндө. 70 үстүндө? 70 килограммдын үстүндө чисто таза кара эт кылат, а? Ушундай баалар. Хоп, тынч болуң, соодаңыз берсин. Саттыңызбы? Канча саттыңыз буну? Жөнү бир саттым, бөлгөндө уже 24 миңге кетти. Мына бөлгөндө 24 миңге кетти, үчөө бир сатылып тур. Бөлүнгөндө ушул 24 миңге. Мобусу 23 миңге. Бул 23 миңге кетти. Наркысы 21 Өзүнөн миң. Тартып коер неме? Наркысы 21 миңге. 300 ушундай болуп калды. 21 300. Тартып коер, өзүнөн тартып коер. Болот. Жок, мен эмес мунун. Ошондой болгон базардагы кочкордун күчтүүлөрү. Алты тиш кочкор. Алты тиш кочкорлор булар, а? Ап, тынч болгула. Кайсына канча сатып эдиңиз, ака? Некону? Козусу мененби? Ургач, эркек козулары. Бир ургачы, бир эркек. Канчага бердиңиз ошондо? Экөөну 29 700гө. Ошондо почти 15тен болуп калыптыр да? 300гө 15. 30. Ооба. Канча экен булар? Булар ар эле болду 6000, 7000, 8000. Булар алдыңарбы же сатасыңарбы? Алдык. Алдыңар, э? Өзүңөр алдыңар. 6000, 7000, 8000ден тердиңерби? 8000 кам, 7000, 6000 баскан. 7000, 6000. Эң кичинекейлер 4000дектери жокпу бул жерде? Барбы? 4400. 4400дөн баштап 7000ге чейин болду ошондо эң чоңдору. Мынга окшогондор болду да 7000ден, э? Мынау, мисалы үчүн, мынау чоң болуп турат. 4400дөн баштап 7000ге чейин терилиптир да ушулар. Жайлоого чыгат булар. Эшем, ушу козу канча болду, ушу козу? Сатылбай калдыбы? Сатылбай калды даже. Таксырым, булар канчадан болуп кетти? Бири 17 200, бири 16. Бири 17 200, бири 16 болду. Козулуу койлор мына. Бири 17 200, бири 16.